Баткен аба майданы оңдоп түзөө иштерине байланыштуу убактылуу жабылды. Манас аэропортунан кабарлашкандай, аэропортто аэродромдун элементтерин оңдоо, учактарды токтотуучу жайларды жана перронду кеңейтүү иштеринин жүргүзүүнүн экинчи этабы жүрүп жатат. Оңдоо иштерин айдын аягына чейин бүткөрүү пландалууда. Манас эл аралык аэропорту келтирилген ыңгайсыздыктар үчүн кечирим сурайт жана оңдоо иштерине түшүнүү менен мамиле кылууну өтүнөт.